Биз азыр мына номер 47-чи кармоо жайында турабыз. Азыр Садыр Жапаров Миргожоевичтин акыбалы кандай экенин билели десек, жубайын дагы адвокатты да киргизбей атат. Болгон туугандардын жана Садыр Жапаров тарапташтардын баары ар жерден келип атышат. Киргизе элек, акыбалын көргөзө элек. Айта кетчү нерсе, буга чейин номер 1-чи кармоо жайында болчу, ал жактан түндө колун кесиптир деген маалыматтар келди, ошол себептен бул жакка которулуптур деп. Азыр акыбалын айта элек. Урматтуу мекендештер, мына түндө Садыр Нургожоевич ушул 47-чи түрмөгө келип түшкөн экен. Биз дагы кабарын угуп азыр келдик. Мекенсиздер жөн жата бербейли, сезимди ойготолу. Жаңгыз ушул Садыр Нургожоевич карапайым калкынын таламын талашып, кум төрү элине иштесин, зыяны келтирилген жаратылышына элине зыяны төлөнсүн деген дүйнөлүк сотко берилген. Ошондон баш тарт деген сөздөр болуп атыптыр деп биз укканбыз, соодалашып аткан экен деп. Эми мына ошол чын экен, түндө ушул жерге алып келип жаткызыптыр, колу кесилген, мойну кесилген дейт, өмүрүнө коркунуч салып өлтүрүүгө аракет кылышкан экен. Азыр мекенчилер жерде аз болуп аткандыктан биз ушул видеону тараталы деп чечтик. Мынакей азыр ушул түрмөнүн алдында турабыз. Келиңиздер, баардыгыңыздар колдоого муктаж Садыр Жапаров жана үй бүлөсү.